Туугандар, ассаламу алейкум! Бүгүн биздин Нурс автосалонго, туугандар, ЗИЛ келди. Мына, эл жалпак тил менен айтканда, туугандар, бука деп коет экен, ЗИЛ деп коет экен. Короче, туугандар, көрүп атасыңар, рабочий состояние сы өтө эле жакшы экен. По кузову мына анча мынча мондай жерлери бар, бирок бул өтө эле мелочь, туугандар. Эми сельхозтехника алып аткандан кийин негизи, туугандар, мотор менен коробкасын караш керек, рамасын караш керек болду, калган жери кереги жок да. Косметикасын эмне эмне кылмай элеңер. Мына, көрдүңөр, туугандар, коробка, мотор, короче, полный трактордуку, как положено, 4-7 объемдуу турбинасы менен, туугандар, айдайсыңар буну. Бир эле вложение алсак экен, туугандар, могу самосвалдын, получается, шлангиси үзүлүп калганбы, ушундай бир жери бар экен да. А так, как положено, көтөрөт, аны деле которсо болот, колдон келе турган эле нерсе да. Туугандар, рамасы өтө жакшы экен, мындай чирик бирик айрылган жерлери жок рамасында деле. Артына кааласаңар, барып кирдиңер, кеттиңер. Мына, жаңы эле чөп түктөп, короче, келатыптыр да. Туугандар, бунун баасын айта кетели, баасы 370 000 сом. Ээсинин номерин ылдый жака жазып коебуз, ээсине чала бересиңер, соодалаша бересиңер. Кимге кызык болсо ошо бука, туугандар, ээсин теше бергиле. Баасы деле реальный чыкты, оформление сразу бар, сразу өткөрүп берет. Ээсинин номерин ылдый жака жазып коебуз, туугандар, кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум! Так, туугандар, ассаламу алейкум! Мен силерге айтайынбы, могу Мазда фамилиячы, туугандар, 2001 чыгарылган жылы, 1.5 на автомате, орус номерде, бирок документтер, көрүп атсаңар, жай жай ордунда. Туугандар, 150 000 сомго кандай автомат менен машина алам десеңиздер, мына, еще без вложений машина да, туугандар. Келиңиздер, эми көргөзөйүн. Так, Мазда фамилия, туугандар, правый руль, автомат, на дисках, көрсөңүздөр болот, төрт дөңгөлөк экен, туугандар, полный зима дөңгөлөктөр басылган. Так, ичине өткөндө, туугандар, полный электропакет, электробоковое зеркало. Так, коробкасы, туугандар, теппейт, андроид монитор турат, мындай иштейт как положено. Салондордо мындай аккуратно, таза, жай жай таза, туугандар. Туугандар, коробкасы, моторчу зыңк экен. Действительно айтайынбы, еще 150 000 сомго, туугандар, мондай машина таппайсыңар. Кузовто мондай коррозиялар бар, мына, көрсөңүздөр болот, мелкий мелкий да, өтө серьезный кирип кеткен жерлери жок, туугандар. Могул жерде мятина бар экен кузовто, и бул жерде да мына коррозиялар да, көрсөңүздөр болот. Ылдый жагында эңкейтип да көргөзүп койчу, мындай как они көрсүн да. Туугандар, бул машиначы тартканы өтө пушка экен, мотор, коробкасы которулган, өтө жакшы которот экен, жулкубай какпайт экен. Туугандар, бунун баасы 150 000 сом, срочно горит болуп атат ээсине. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонуна келе бересиздер. Биздин номерибиз 0556 23 20 70 номерине кайрыла бересиздер. Ассаламу алейкум! Туугандар, ассаламу алейкум! Бүгүн биздин Нурс автосалонуна ошондой 99 келди, туугандар. Чыгарылган жылы 2000, 1.5 инжектор объем эме моторунда. Туугандар, өзүңөр көрүп атсыңар, ошондой зеленый свет экен, изумруд деп коелу, туугандар, изумруд. Могу, туугандар, эң кызыгы, көтөрсөң, өйдөрөөк тартсаң, мындай кичине. Эң кызыгы, туугандар, бунун мени тарт, мени. Эң кызыгы, туугандар, бунун баасы 80 000, бирок ал кызык эмес. Могу номер 80 000 сом, туугандар, номерди аласыңар, машина подаркага кетет. Мына, ээси ошентип айтып атат. Короче, эми мына кузовун көрдүңөр, чирик жерлери деле жок экен, туугандар. Кузов деле мындай шпаклерди айрылып чычылып калган жерлери жок, өзүңөр көрүп турасыңар. Придачу сдача болуп, номер сатылат, придачу машина кетет, туугандар, сдачаге. Так, көрсөңүздөр болот ички салонун. Эми баягы, туугандар, 2000-жылдан бери ким бар, ким жок, 25 жыл болуптур, е мое, 25. Бирок хотя бы ачылат экен эшиктер, ошонусу кичине болсо дагы устроить кылды. Так, туугандар, бул биздин Нурс автосалонунда турат, келе бересиздер. 2000-жылкы девятка, инжекторный двигательде, 1.5 объемдо, туугандар, келесиздер, номерин шытыр аласыңар, машина подаркага кетет. Келип көрө берсеңер болот. О, Нексиянын ордунда турат да, туугандар. Нурс автосалон кызматкары. Ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум, туугандар! Мен силерди шокировать этейинби? Кандай шокировать айтайынбы, туугандар? Пассат келди, 89, 1.8 моно, туугандар, родной окрас менен, 89-жылдан бери родной окрас, еще Кыргызстанда үчүнчү эле, азыр по документам турган үчүнчү эле владелец экен, туугандар. Ээсинин өзүнүн атында оформление бар, сразу келсеңиздер болот, туугандар. Ушундай дискаларда эшиктердин ачылгандарын уксаңар болот. Мына, туугандар, ачылганы өтө бир керемет да, көрсөңүздөр болот, туугандар. Мына, бүт ковролин таза, бүт, и эми зыңк басат да, туугандар. Муну аласыңар, айдайсыңар, болду. Үстүндө люгу дагы бар, люгу дагы как положено ачат, жабат, бирок ачпай эле коюш керек да желательно. Так, туугандар, арткы салонда көрсөңүздөр болот, бүт чекчейген, аккуратный Пассат келди, туугандар. Эми бул айта турган сөз, бул Кыргызстанда үч эле вложение болуп тур, вложением, туугандар, жок. Массорум бир 90, 85, 90. Так, туугандар, ассаламу алейкум. Туугандар, буюрса, билесиздер, воскресенье күнү бизде күн, каждый воскресенье бизде базар болот, туугандар. Саат 14:00дө башталат. Машинаңыздарды алып келе берип, тизе бериңиздер. Бекер болот, туугандар. Реклама стоянкасы бекер болот. Туугандар, мына көрдүңүздөр, биякта машиналар турат. Машиналардын көбү, туугандар, сатылып кетти, шытырга кетип атат. Мындай айтканда, туугандар, интернетке чыкпаганда канча болуп атат. Кечээ да канча машина сатылды, бүгүн да канча машина сатылды, туугандар. Эми баягы биз кичине мындай телефонго жакын эмес экенбиз, туугандар. Мындай туалетке барганга чейин да тарта бербейт экенбиз да, бирок көп машина сатылып кетип атат. Алып келе бериңиздер, бияка коюп кетсеңиздер, клиенттер келет, баасын бышырып, өзүбүз сатып беребиз. Воскресенье күнү саат 14:00дө кечки саат 8ге чейин базар болот. Унутпаңыздар, туугандар, барыңыздар, келе бериңиздер. Машиналарды бекер тизе бериңиздер, туугандар. Как положено, бекер болот, стоянкасы менен рекламасы калтырып кетсеңиздер да, туугандар. Келип тизип, мына могул жака да көрдүңөр, аудилер тиздик, туугандар. Ауди выбор бар, Пассат да келген, бул да состояние өтөсүң. Туугандар, биздин дарегибиз Беловодский, центральный трассанын жээгинде, Нурс автосалонунун кызматыңарда. Номерибиз 0556 23 20 70 номериндебиз, туугандар. Келе бересиздер. Ассаламу алейкум.